Gündün manilü jañılıktar menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıñızdar. Atambayev iki deputatı kızıl çeke kılıp uruşturdu. KSDP'nin iki ayal deputatı Atambayev üçün emneni talaştı. TEC boyunca sot baştalu aldında 8 şinovnikten işi karalat. Törötüp koyup bakbay jürgöndür köp. Aliment tölebey kaçıp jürgöndür mindep sanalat. Geçe 12 fevralda Alamüdün rayonundagı Taştöbü aylında örttün navıt bolgon eki bala alar menen koşo güyüp ketken ayaldın baldar bolgon. Bul turalı Çüy oblustuk İçki İşter Başkarmalığı bildirdi. Mekemenin maalımatına karaganda ayal al üydü kayın jurtu jana güyösü menen çogu jaşagan. İliktöönün jürüşündö alıngan maalımattar boyunca ayal menen güyösü duduk bolgonduğu anıktaldı. Jergiliktüü elden suramjuloo jürgüzülgön uçurda ayrım güvölör markum ayal saat 14.00 çamasında 2 litre benzin satıp alıp gelejatkanın görüşkönün aytışkan. Uçurda örttün jana adam ölümünün sebepleri anıktalууда. 12 fevral günü gündüzü Taştöbü aylındagı üylürdün birindegi kampa menen garajda ört çıkkan. Ört öçürülgöndön kiyin andan 3 kişinin 34 jaştagı ayaldın, anın 10 jaştagı jana 2 jaştagı baldarının sөөктөрү табылган. Uçurda ийликтөө иштери жүрүп жатат. Бишкек жылуулук электр борборун жаңылоодогу коррупция боюнча айыпталып жаткан мурдагы премьер-министрлер Сапар Исаковтун, Жантүрө Сатыбалдиевтин жана экс-министр Осмонбек Артыкбаевтин соту 18 февралда башталмай болду. Бул тууралуу адвокат Нурбек Токтокунов журналисттерге кабарлады. Анын айтымында соттук процесске журналисттер киргизилбейт. Териштирүү Свердлов райондук сотунда болот. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоодогу коррупция боюнча козголгон кылмыш ишин 5 февралда башкы прокуратурага өткөргөн. Негизги айып Сапар Исаковко коюлган. Борбор калаанын калкты паспорт менен камсыз кылуу бөлүмүнүн мурунку башчысы 2 жыл 8 айга эркинен ажыратылды. Буга чейин 1 май райондук соту шектүүнү 6 жылга эркинен ажыратуу чечимин чыгарган болчу. Мындан тышкары мүлкү конфискацияланмак. Бүгүн Бишкек шаардык соту өкүмдү жеңилдетти. Ооганстандын жарандары менен шектүү кылмыштуу келишим түзүшкөнү маалым болду. Соттолуучу аларга Кыргызстандын жасалма паспортун берүүгө макулдугун берген. Ал алгач 1990 94-cü yılkı ülgüdögü jasalma pasportu bergen. Giyin dağı eki pasportlarda jañıga almaştıruu üçün başka dokument dayardap bergendigi anıktaldı. Mundan tışkarı el aralık terrorduk uyumdun aktivdüü müçösünü dağı çet ölkögö çıga turgan jasalma pasport bergendigi takталdı деп айтылат маалыматта. Эгер бийликтен кеткен экс-президент кандайдыр бир мыйзамсыз аракеттерди жасаса, ал Катардагы жарандардай эле жоопко тартылат. Мындай сунушту конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитеттин төрагасы Канат Керезбеков айтты. Бүгүн депутаттар Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорун талкууга алышты. Тармактык комитеттин төрагасы Канат Керезбеков кол тийбестик макама президенттик ыйгарым укуктарын аткаруу мезгилиндеги аракеттерине гана тиешелүү экенин, эгерде экс-президент учурунда кылмыш жасаса, Катардагы жарандардай эле жоопко тартыларын айтты. Ал тургай бул маселе боюнча депутаттар арасында кайым айтышуу орун алды. А уже все это, мы не успеем. Рахмат. Я хочу обратиться к Евгении Григорьевне. Евгения Григорьевна. Вы являетесь членом СДПК, и вас не красит то, что вы говорите сегодня, что экс-президент призывает там на митинги, на вот эти вот вещи. Если у вас есть факты, вы скажите. Если этих фактов нету, то, наверное, не стоит говорить, потому что я знаю, что этих фактов нету. И экс-президент никогда не призывал на митинги. Находясь столько лет в партии, я думаю, что вам не делает эти высказывания честь. Дастан Арсбекович. Негизи процедурный микрофон процедура үчүн. Сиз процедурный сөздөргө бербей атасыз аны. Сиз талкууга да берип атасыз процедурный микрофонду. Бардыгына тегиз карап атам, регламент менен кетип атам.
Çeteldik migrantlardı tartipke salu boyunca mıyzamda görsötülgön jetiştüü çaralar jok. Bul boyunca parlamentte tışkı migratsa boyunca mıyzam 3-cü okuuda karalıp jatkanda aytıldı. Migratsa boyunca tiyeşelüü ministrlikter dagı jetkiliktüü iş alıp baralbay jatat. Bul turaluu kesiptesibiz söz kılat. Bugün Jogorku Kengeş mıyzamsız migratsiyaga karşı bagıtталган мыйзамдын долбоорун 3-чү окууда жактырышты. İçki İşler Министринин орун басары Курсан Асановдун айтымында, тышкы миграция жөнүндөгү долбоордо Кыргызстанда мөөнөтүн өтөгөн чет элдиктерди өлкөдөн чыгарып жиберүү механизмдери каралган эмес. Учурда жазык аткаруу жайларында 360 чет өлкөлүк жаран жаза мөөнөтүн өтөп келет. Аталган долбоорду ишке ашырууга кошумча 400 миңге чукул каражат талап кылынары белгилүү болду. Азыркы каралып аткан мыйзам бул камалгандан кийин сыртка чыгаруу маселеси каралып жатат да чет мамлекеттик жарандардын бүгүнкү мыйзам. Сиз айтып аткан алазымыч бул өтө көйгөйлүү маселелердин бири. Биз мурун билес административдик кодексте 3 берене болчу эле. Мыйзам бузгандарды ушуларды 3 берене боюнча биз сыртка чыгарышыбыз керек эле, выдворение кылышыбыз керек эле. Азыркы күндө жаңы алынган мына кодекстерде бузуулар кодексине ушул беренелер кирбей калган. Регистрация бузгандыгы үчүн бүгүн неме мыйзам бар. Ал 1000 сом эле салынат да. Анын сыртка чыгаруу маселеси каралбай калган. Демек мине 1 январдан баштап так жарым жыл чет элдикке тиешелүү кээ бир маселелер бул жердеги алардын мыйзам бузуу боюнча кээ бир маселелер боюнча жоолор жок. Эми бул эми түшүнүксүз болуп аткан түшүнүк өкмөттө түшүнүксүз болуп аткан иштер да. Миграция бул чоң биз үчүн стратегиялык маселе миграция. Өткөн жылы мыйзам бузган 370ге чукул жаран өлкөдөн чыгарылса, киргендердин саны 7 миллиондон ашкан. 2018 жылы чет өлкөлүк жарандардан Кыргызстанга киргендер 7 миллион 57 мың 69 адам, чыкканы 6 миллион 930 мың 897 адам. Булардын баары тең ар бир жылдыкы бар, киргени чыкканы бизден чек арадан регистрация кылабыз. Эмне себептер менен чыкпай жүргөндөр боюнча бизде андай маалымат жок. Кирген чыккандар мен силерге айттым. Депутат Жанар Акаевдин айтымында миграция жатында чечилбеген улуттуу проблемалар арбын. Маселен, Орусия жана башка мамлекеттерде иштеп жүргөн миллионго жакын кыргызстандыктардын ордуна башка өлкөнүн өкүлдөрү келип, бул жакта иштеп жатышат. Мындан улам чет жактан келгендердин патент алуусун мыйзамдаштырыш керек дейт эл өкүлү. Биз айтып атабыз, өкмөткө жылына мигранттардан 2 миллиарддан ашуун акча которуп атат деп. Ал которгон акчаны кошуна өлкөнүн жарандары алып чыгып кетип атпайбы? Валюта чыгып кетип атат да. Алардын киргени патент алып иштебей атат, курсанстарычы. Ушул жерде мына ушул мыйзамды өзгөртүш керек. Өкмөт кошуна өлкөнүн жарандары киргенде айына патент сатып алып иштей турган кылгыла. Айына 1000 сомдон патент сатып алып иштесин, мына 500 сом болобу, 1000 сом болобу, жылына бюджетке миллиардка жакын акча түшөт. Көп кабаттуу үйлөрдү куруп аткандар бүт кошуна өлкөнүн жарандары болуп кетти бизде. Алар бизден патент төлөп бюджетке салымы жок. Алар мына сиздердин 10-чу бөлүмдүн кызматкерлерин байытуудат. Мамлекеттик миграция кызматынын маалыматына ылайык, былтыр жумушка иштөө боюнча уруксат баракчасын 13 миңге жакын чет элдик жаран алган. Алардын басымдуусу Бишкекте эмгектенишет. Ал эми уруксат кагаздары көбүнчө Кытай, Түркия, Түштүк Корея жана Пакистан мамлекеттеринин жарандарына берилет. Говорим сейчас только о проблематике доставки груза 200 из стран дальнего зарубежья. Мамлекет сыртта иштеп жүргөн мигранттарга олуттуу жардам бербей келгенин айтпасак да белгилүү. Ошого карабастан алар жылына өлкөгө 2 миллиарддан ашык акча которот. Бирок чет өлкөдө ооруп же каза болгон жарандарга мамлекет тарабынан көрүлүүчү жеңилдиктер жок эсе. Анткени менен миграция кызматы өлкөдөн чыгып жаткан ар бир жаран өмүрүн камсыздандырып 300 сом мөлчөмүндө каражат төлөшү керектигин айтып чыгышты. Бул коомчулуктун терс пикирин жаратты. Миграция кызматынан бир сунуш түшүп атыптыр. Кыргызстандын дейт, Кыргызстанда мисалы чет элде жүргөн мигранттар баягы Кудай өзү сактасын, эми каза болуп калса Кыргызстанга жөнөтүү үчүн же ооруп калса Кыргызстанга жөнөтүү үчүн каражат болбой атат дегендей кылышып, анан ошон үчүн аларды камсыздандырыш керек, ар кимден 300 сомдон алыш керек дейт. Эми ушул миграция кызматынын өкмөттүн бере турган сунушубу? Эгер камсыздандыра турган болсо жеке компаниялар болот, мамлекеттик компаниялар болот. Ал ар бир мигрантыбыз өзүн өзү өздөрү эле камсыздандырып алат ал.
Anı için bir yaktan hükümet yol bolsa migrasiya kızmatı anda sunuştun gereği yok. Öz kezeginde parlament deputatları oor emes. Jeñil Желпи жолсун жасаган чет өлкөлүк жарандардын өлкө аймагына кирүүсүнө тыюу салуу мөөнөтүн азайтуу, жаз аткаруу мекемелеринде жаткан чет өлкөлүк жарандарды бекер багып отурбай, алардан тезинен кутулуунун кандайдыр бир жолун табуу зарылдыгын белгилешти. Сириядагы согуштук аракеттерге катышкан кыргызстандык жаран кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин маалымат кызматынан кабарлашты. УКМК менен Ички иштер министрлигинин кызматкерлери 9 февралда террорчулукка каршы атайын иш-чара өткөргөн. Анын натыйжасында кармалган киши 28 жаштагы жаран экендиги белгилүү болду. Ал 2014 жылы чет мамлекетте диний окуу жайда окуп жүрүп азгырыкка туш болгон. Андан соң үй бүлөсү менен согуш болуп жаткан Сирияга барган. Ал жактан аскердик даярдыктан өтүп Сирия өкмөтүнө каршы куралдуу кагылышууларга катышкан деп жазылат УКМКнын маалыматында. Колго түшкөн жаранга карата Кылмыш кодексинин 243 беренеси Кыргыз Республикасынын жаранынын чет мамлекеттин аймагында согуштук конфликттерге, аскердик аракеттерге катышуусу же террордук даярдыктардан өтүшү боюнча иш козголду. Өлүп бирок жашай берчү өмүрлөр бар. Дал ошол түбөлүктүү өмүр сүргөн чыгаандардын катарын кыргыз элинен кайталангыз көп кырдуу таланттуулу Дооронбек Садырбаев толуктап келген. Дал ошол улуу инсан бүгүн тирүү болгондо 80 жашка чыкмак. Ал жараткан ийгиликтер тууралуу кеп козгосоң сөз бүтпөс. Ошентсе дагы кыргыздын патриот инсанын эскерүү үчүн даярдалган чакан сюжетке көңүлүңүздү буруңуз. Бүгүн 13 февралда көзү тирүү болгондо кыргыз элинин кайталангыз залкар уулу Дооронбек Садырбаев 80 жашка чыкмак. Дооронбек Садырбаев 1939 жылы 13 февралда Жалал Абад облусунун Нокен районундагы Апыртан айылында жарык дүйнөгө келген. Ленинграддагы театр, музыка жана кинематография институтун бүтүргөн. Дооронбек Садырбаев 70'ден ашуун даректүү тасмалардын Арман Махабат Дастаны, Эне Бөрүнүн ыйы өңдүү 16 көркөм тасманын автору, анын 8 көркөм жыйнагы жана 700'ден ашык публистикалык макалалары жарык көргөн. Ал өз замандаштары Төлөмүш Океев жана Болот Шамшиевдин кыргыз кино өнөрүндөгү улуу көчүн андан ары улагандардын бири болду. Эмне себептен бүгүнкү күнгө чейин эл кызыгып көрөт? Себеби кинону тартканда кесипкөй артисттерге өтө баа берчиле да. Кинолордун баардыгында профессионал артисттерди тартып ошолор менен иштечү. Эч качан азыркы клиптерди көрүп атабыз, азыркы кээ бир тасмаларды көрүп атабыз. Үй бүлөсүн, ата энесин, туугандарын, бир туугандарын тартып эле коюп атпайбы? Ал киши андай болчу эмес. Эч качан бизди да жолоочу эмес. Кыргызстан эгемендик алган 1992-93 жылдары Чеченстанда, Иракта, Грузияда болгон. Түркияда да Ихлас Фильм Продакшн кино студиясында иштеп, үйрөнчүктөргө кино өнөрү боюнча сабак берген учурлары болгон. Миң кырдуу талантты тулку боюна батырган инсандын балалык тагдыры да татаал болду. Атам раматылык ушу 43 жашында катуу оорудан кийин каза болуп калып, баарыбыз жапжаш эле бойдон атасыз калып калдык. Андан кийин акам ошондо 14 жашта болчу. Атам каза болгондо 14 жашта эле. Айылдагы 7 жылдык мектеп бар эле айылда. 7 жылдык мектепти бүткөндөн кийин райондун борборуна барып 10 классты 10 жылдык мектеп ошол жерде эле бар эле. Ошол жерге барып 10 классты бүттү. Кийин окуткан мугалимдер айтчу да, биз Дооронбекти математик болуп чыгат деп ойлочубуз. Математика сабагынан мугалимден мурда эсеп чыгарып турчу деп айтчу. Ушунчалык зээндүү болгон экен. Чыгармачылыкта көп ийгиликтерди багынтып, Дооронбек Садырбаев өз күчүн саясатта сынап көрүүнү чечти. 1994 жылдан 95 жылга караган кышта оппозициячыл саясатчы катары шайлоого катышып, жеңишке жетишти. 1995 жылдан тартып көзөткөнчө ал Кыргызстандын Жогорку Кеңешинин депутаты болуп 3 жолку шайлоодо жеңип келген. Садырбаев Акаевдин саясий былыктарын көзгө сайып көргөзүп турду. Акаев бийликтен кетип, өлкөдө катып
таал кырдал жаралганда парламентте калыс пикирин билдирип, жагдайдан кандай чыгуунун жолун көрсөтүп турду. Жигиттик кылгыла. Акаев менен кызматташ болуп жүрүп, демократтарды кокодон алган жигиттер өзүңөр алсаңдар. Эгер де мына албойдон кете турган болсо, мен мына комиссияга ишеним көргөзбөйм, добуш бербейм, легитимдүүлүгүн признавать этпейм. Акаев кеткен соң Бакиев бийликке келди. Торонбек Садырбаев мансап, байлык, жеке кызыкчылык үчүн жаңы бийликти мактап, жагалданып жан баккан жок. Тескерисинче бийликтин тамагына тыгылган кылкан болуп, Бакиев бийлиги кесиптеши Өмүрбек Текебаевка каршы матрёшка гейт провокациясын уюштурганда, парламенттин ортоңку трибунасына чыгып, өлкөнү криминал башкарып калганын айтып, Бакиевди ачык сындады. Акыркы мына революция менен келип алган жаңы элдик бийлик деп атканыбыз өзүнүн бийлигин жалаң киши өлтүрүү менен баштай турган болсо, уланта турган болсо, Бузурманкул иним чакырып келди азаматчандарыңарды. Армениянын депутаттарын деле атып салбады беле. Мен мисалы үчүн столдун астына кире качпайм. Демирчең окшоп туруп беремин. Ушу мына залда турган 70 депутатты кырып салсаңар эле кулагыңар биттин чыгып атат, өзүңөр деле эме болгонатасыңар. Эми Аскар Акаевдин аягынын себеби Бекназаров болсо, Бакиевдин түгөнүшүнүн себеби Өмүрбек Текебаев болуп кетишинен мен коркуп турам. Ушуга жеткизбегиле. 2005-2009 жылдары дал ушул Доронбек Садырбаевке окшоп бийликти ачык сындагандардын өмүрү коркунучта болчу. Анткени ошол мезгилдерде депутаттар Чаламандын чак түшүндө атылып кеткени тарыхый чындык. Доронбек Садырбаев ошондой кыл чайнашкан кырдаалда жанын аяп отурган жок. Ал кесиптеши Баяман Эркинбаевди атып өлтүргөндө жогорку кеңеште сөз сүйлөп, Бакиевдин бийлигине импичмент жарыялаган. Кырдырып ийбели бардыгыбызды. Эртеңки күнү бүтүн криминалга башкарабызбы? Башкартабыз мамлекетти. Урматтуу депутаттар, Өмүрбек, себеби мен мына Кыргызстандын СНБ-сына дагы, МВД-сына дагы, президентине дагы ишенбей калдым. Себеби Баяманга түздөт-түз криминалга наводканы мамлекеттик телевидение аркылуу прокурордун, генералдык прокурордун милдетин аткаруучу айтышынын барына күнөөсүн койбой атып, мына Азимбек бүгүн үйүнө кире албастан качыкта жашырынып жүрөт. Урматтуу депутаттар, бириңе жамандык каалабайм. Мени кесип жесин, мени атып алсын. Бирок кыргыз өкмөтү толук курам менен Феликс Кулов баш болуп бүгүндөн баштап кетсин. Биз айткан видео тасмалар Доронбек Садырбаевдин саясий турмушундагы айрым фактылар гана. Садырбаев мамлекеттин тагдыры чечилчү мезгилдерде саясаттын чордонунда болду. Ал байлыгына чиренген чиновниктерди жактаган жок, дайыма эл менен болду. Элчи болгон жерде дагы майрам эле да. Элдер аябай суроосун беришип, баа суроолоруна кээде тамаша жооп алышып, майрам. Андан кийин өтө борукер көчөдөн бир майыпты көрсө, айылга барганда дагы ошого сөз жанындагы акчасын карматып бербечү, бейбешараларга дайыма жардам берип жүрчү. Анан чоң улуу кичүү дебестен бирдей мамиле кылчу да. Доронбек Садырбаев эл тарабынан бир эмес 3 жолу эл өкүлү болуп шайланды. Доронбек Садырбаев демократиянын өнүгүшүнө чоң салым кошуп, парламенттин баасын баркын көтөрдү. Андыктан 6-чы чакырылыштагы депутаттар дал ушул Доронбек Садырбаевди тарыхый инсандардан үлгү алууга тийиш. Доронбек Садырбаев 2008 жылы 28 майда болгону 69 жашында оорунун айынан каза тапкан. Кыргызстандын абактарында чет өлкөлүк 360 жарам бар. Мындай маалыматты Ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов парламентте билдирди. Алар жазасын өтөп бүткөндөн кийин өлкөдөн чыгарылат. Бул тууралуу анын айтуусунда мурда Кыргызстанда кылмыш кылып түрмөгө түшкөн чет өлкөлүк жарандардын түрмөдөн кийинки тагдыры эч кимге белгисиз болчу. Курсан Асанов Ички иштер министрлиги учурда жаңы күчүнө кирген кодекстердин негизинде жаза мөөнөтүн өтөп бүткөн чет элдик жарандарды өлкөдөн чыгарууга
çıkaru boyunca mıyzam dolboru iştelip çıkıp parlamentke sunuştalıp jatkanın aytta. Bu mıyzamdın negizgi manisi kılmış üçün kamalgan çetölkölüktördü. Cazasını ötüp bütkündön giyin sırtka çıkaru maselesi. Murda mınday mıyzam jok bolşu. Emi çeteldik jaran cazasını ötüp bütörünü bir ay kalganda cazatkaru mamlekettik kızmatı tiyeşeli taraptarga. Dışkışter ministerliğine mamlekettik çegara kızmatına cınan içkişter ministerliğine kavar beret. Ar bir ministerlik özüne takılgan milletlerine jaraşa iş alıp arat. Bizdin milletimiz türmeden çıkkan jaranda mamlekettik çegara kızmatına ötkörüp bereviz dedi Asanov. Hazırkı gezde Kırgızstan'da aliment tölöbey kaçıp jürgön 2731 kişi izdödü. Alarga sot departamenti izdö jarıyalagan. 12 fevralda Jogorku Kengeş alimenttik milletlenmelerdin atkarılışın teskoyugo bağıttalgan mıyzam dolboorun 3-cü okuuda jaktırdı. Bu sot atkaruuçulardan statusu jönündö jana atkaruu öndürüşü tuuralu mıyzamdarga özgörtüülördü girgizüü jönündö mıyzam dolboorunun demilgeçisi deputat Maksat Sabirov. Anın aytımında 2017 yılı kirgizilgen özgörtüülörgö ылайык жаңы мыйзамды алименттик милдеттенмелер боюнча жаңы ченемдер менен толуктоо зарылдыгы келип чыккан. Жаңы сунушталган мыйзам долбоорунда алимент төлөбөй качып жүргөндөрдүн аты жөнү сүрөтү менен интернетте атайын түзүлгөн электрондук маалымат базасына киргизилет. Мындан тышкары алардын кээ бир укуктары чектелет. Бишкек шаардык милициясы тургундар үчүн WhatsApp канал ачты. Бул тууралуу мекеменин маалымат кызматы билдирди. Кала тургундары менен коноктору 0708 10-20-00 номуруна түрдүү окуялардан, кылмыштардан жана ар кандай мыйзам бузуулар болгон болсо, анын сүрөт, видеолорун жиберсе болот. Жарандар аталган номерге милиция кызматкерлери тарабынан мыйзам бузуу болгон болсо, кабарлай алары билдирүүдө айтылат. WhatsApp канал күнүтүнө иштейт. Милиция ошол эле учурда жалган маалымат жибергендерге чара көрүлөрүн эскертет. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.